Emin sizge buna et öndürücülerin hattan dağı soru vereyim. Buna et de öndürü için emne satı alınat birinci bilesi mi? Emneni satı alışat. Bu jem toyuttarda derdi? Jem toyut satı alat, maldardı bazardan alıp gelip. Toralı, azımda bugün künde 10% işteşi odat, ettin bağısı kımbat bolsa dağı. Eğer de sizler çekte o girgisinler, mal, eğer de ettin bağısı çüşüp etse, alardın bağırdık bankrot bol otta, her biri kreditte oturat. Sizge daha bir minüt, can geldiniz. Buna biz bardığı proyekt yaşat, eksport orientirovanı edip, toralı, et jaskandarın bardığı yazışat, eksportka biz et üstü çıkaralız dep. Мына айым азыр ушул убакта этти мына эми бир жолу сатып алайын деп атса, сиздер ага тыюу салып атасыздар. Эгерде мына дагы бир сизге айтайын, мына Россиядан 300 сомдон, 330 сомдон эт келет деп атасыз. Эмне үчүн келбейт Кыргызстанга, билесизби сиз? Неге биз орустардын этин жебейбиз кыргыздар? Жооп берсем болобу? Бизде азыркы учурда 1300 тонна эт жетишпейт Кыргызстандачы, өзүбүздүн өзүбүз камсыздалбай атабыз. Андай эмес. Биз эми мен расмий маалымат менен айтып атам да. Анан негизи мен сизге айтып коеюн, биздин Кыргызстандын менталитети, биз эч убакта тоңдурулган этти жебейбиз. Биз таза жана биз өзүбүздүн продукция, өзүбүздөн чыккан таза этти, свежий этти гана союп берген, биздин рынок ошого ылайыкташып калган. А Россиядан келип аткан 300-330 сомдук эттер сиз айтып аткан, ал колбасага кетет. Мына Белоруссия деп атасыз. Эгерде ошол эле өзбектер эртеңки күнү ошол жак менен договор түзүп, арзан этти алып кетсе, биздин этти эмки жылдан баштап ким алат анда? Рахмат. Мына запрет кылганга жараша бир дотация бербейт. Мен бир толуктап кетейин. Бул чектөө только үчүнчү өлкөлөргө киргизилген. Казакстанга түрүлүү малды чыгарса болот. Россияга чыгарса болот. Бирок мен жана Өзбекстанда азыр ар бири бодо малга 100 доллар, анан койлорго 40 доллар субсидия бергендиктен аябай көп сыртка урбачы мал чыгып кетип атат да. Бул улуттук коопсуздук маселеси болуп атат, азык түлүк коопсуздук маселеси болуп атат. Ошону азыр эгерде биз токтотпосок, кийинки жылдары келечек болбой калат биздечи. Рахмат.